Адаттагыдай биз Бишкек кабар. Ассаламу алейкум. Экинчи бөлүктү баштайбыз. Япошкалар, балары канча болуп жатат? Бүгүн 2020 жылдын 18 январы. Авторынок, Бишкек. Toyota Estima жылы 2003, 3 объем, передний привод. $6700. 554 81 89 89. Honda Odyssey жылы 2003, 2.3, коробка автомат, $5500. 078 27 95 68. Honda Fit жылы 2002, объем 1.3, $4500. Вложение не требует. Номері 0785 04 20. Mazda MTV 7 местолу. Жылы 2003, объем 2.3, абалы жакшы элет. Варианттар бар экен. Сунуштап көрүңүздөр. Номері 0507 77 00 99. Басы $4500. Toyota East жылы 2003, 1.3, $5200. Номері Honda Accord 135 000 км жүргөн, жылы 2003, 2 объем, коробка автомат, бир хозяин экен. Басы $6700. 555 42 01 03. Honda Fit жылы 2012, объем 1.3, 130 000 км жүрүптүр. Басы $7300. 0700 24 44 43. Honda Elysion жылы 2004, 2.4, газ, бензин, $8500. 078 88 63 88. Күчтүүсүн эмес, слабыйсын деле тартабыз. Америкадан келген Левирл Honda Fit жылы 2007, объем 1.5, пробег 143 000 км жүрүптүр. Негизги басы $6800 дейт. Болушу 6,5. Номери чашка. Honda Odyssey срочно сатылыптыр. Жылы 2003, 2.4, 4 газ, бензин, $5000. 770 42 69 16. Проверил Mazda Atenza. Жылы жазылган эмес, пробег 93 000 км жүрүптүр, 2 объем, $4500. Номери 0500 10 45 45.
Toyota Wish белый жемчуг. Жылы 2004 1.8 автомат. $6500 дейді. Номері 0708 13 33 51. Honda Accord. Жылы 2003 2 объем автомат. $6300. 555 55 55 94. Honda Inspire. Жылы 2003 3 куб автомат. Родной краска дейді. $6800. 170 000 км жүріп тұр. Номері Honda CR-V правый руль 123 000 км жүрген. Жылы 2003 2 объем $6100. Номері 078 97 67 90. Toyota Estimo. Жылы 2002 2.4 автомат. 208 000 км жүріп тұр. $6800. 0526 03 23. Honda Step Wagon Spada. Жылы 2004 2.4 $6800. 0504 02 02 20. Nissan March. Жылы 2002 объем 1.3 коробка автомат. $2900. Номері 0702 08 50 03. Арзан бағада Nissan March. Базарға шығып тұр достар. $2900 айтылыш басы. Дөңгелектері қышқы екен. Даяр. Subaru Forester. Жылы 2005 2 объем турбина. 211 000 км жүріп тұр. Басы $5400. Номері 0505 83 41 41. Toyota Gaia. Жылы 2002 2 объем $4800. 0403 06 04 06. Toyota Venom. Жылы 2005 объем 3 $8000. 165 000 км жүрген. Расход 10-12. Номері 0500 26 03 23. Бірінші сектор үшін бас жағында. Honda Step Wagon RF2. Жылы 2000 2 объем автомат. Мотор коробкасы жақсы дейді. $4800. 0400 22 33 99. Toyota East. Жылы 2003 1.3 автомат. 193 000 км жүрген. Пробег оригинал. Без вложения. $4800. 0409 78 64 64.
Toyota Crown. Жыл 2004, объем 3, коробка автомат. Шаар ичинде расход 12, трассада 8 дейт. Пробег оригинал, без вложения. Басы $7600 дейт. Номери 0553 53 09. Honda Odyssey Prestige жылы 2000, 256 000 км жүргөн. Объем 2.3, $4900. 0708 20 95 35. Honda Stream кызыл түстө. Жылы 2002, 2 объем автомат. Отуруштары да кожа экен. Состояниясы жакшы Stream экен. Басы $4800. Номери 0705 56 65. Достор, биздин бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Видеолар жаккан болсо лайк басып коюңуздар. Каналга биринчи жолу көрүп, бизди биринчи жолу көрүп аткандар болсо, анда сөзсүз түрдө колокольчикти басып, видеонун аягына чейин көрүп, лайк басып коюңуздар. Биз кийинки чыгарышты улантабыз.